Абылгазиев депутатка берген уадасын аткарбай койгон. Бүгүн жогорку кеңештин жыйынында депутат Зиядин Жамалдинов өкмөт берген уадасын аткарбай жаткандыгын билдирди. Анын айтымында өкмөт башчы тез арада күйүүчү майдын баасын арзандатышы керек. Өткөндө өкмөт отчет тапшырып жатканда күйүүчү майдын баасын арзандатып берем деп уада берди. Андан бери 20 күн өттү, эч кандай арзандаган жок. Көчөдө саткандардын майы арзан. Бааны түшүрө албасаңар көчөдө саткандарга уруксат бергиле. Элге арзан күйүүчү май керек, деди депутат. Токмокто 15 жаштагы кыз бүтпөгөн көп кабаттуу үйдүн терезесинен секирип кетти. Бул тууралуу Чүй облусунун ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Түзүмдүн маалыматы боюнча 10-июнда саат 15:43 милицияга 15 жаштагы кыз өмүрүнө кол салганы тууралуу билдирүү түшкөн. Өспүрүм кыз алган жаракатынан улам көз жумду. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча каза болгонго чейин өспүрүм туугандары менен чырдаша кеткен. Маркумдун атасы 7-июнда милицияга кайрылып, кызы үйдөн чыгып кеткен жана кайтып келген эместигин билдирген. Анын сөөгү 10-июнда табылган. Өспүрүм курулуп бүт эле көп кабаттуу үйдүн 9-чу кабатынан секирген. Окуянын жагдайы аныкталууда, деп кошумчалады милиция бөлүмүнөн. Кактус медиа сайтынын журналисти Марат Уралиевке кол салуу болду. Журналисттин айтымында Бишкек шаарындагы кайнар ресторанда карантиндик режимге карабай аттуу баштуу көп кишилер чогулган Куран окутуу болуп жаткан. Тыюу салынганына карабай массалык көп киши чогулуп жатканын видеого тартып жатканда Марат Уралиевке граждандык кийимче бейтааныш бир жаран. Айрым маалыматтарда ал мурда Өмүрбек Бабановдун күзөт кызматында иштегени айтылууда. Тартканга болбойт деп тоскоол болуп жолдон ары өтпөөгө буйруп, акырында журналисттин колун бурап мууткан. Барс медиа сайтына өздүк маалымат булактарыбыз маалымдагандай, азыркы тапта журналист окуя болгон жерге милиция кызматкерлерин чакырып арыз жазып жатат. Ошондой эле ал аталган ресторанда Өмүрбек Бабанов каза болгон эжесине Куран окутуп жатканын кошумчалады. Кээ бир достору Мадумаров жөнүндө эмне жазбайсың дешет, баары эле жазып жатпайбы деп. А мен бар эмесмин да, менин өз жеке оюм бар. Бирөө жаман экен десе кошулуп жаман экен деп кете албайм. Эми Мадумаров менин тууганым же таанышым эмес, көпчүлүк катары өз жеке оюмду айтып койсомбу дедим. Туугандар, ар шайлоодо Мадумаровго асылуу, жамандоо, каралоо бул адатка айланып калган көрүнүш. Саясатты түшүнгөнү деле, түшүнбөгөнү деле жазып жатса уят көрүнүш. Так маалымат же далил болбосо жок дегенде жазбаса ушул адамдар. Анан эртең элге кошулуп бийликке нааразы болуп жүрөсүң. Азыркыдай. Өтө эле акылдуу болсоң, жетиштүү далилиң болсо чакыр деп атка Мадумаровду. Ал киши сөзсүз келет. Ал кишини сен эмес, сенден акылдуулар сындыра алган эмес, сындыра да албайт. Өзүң ойлонуп көр. Мадумаровдун ошончо күнөөсү болсо эмнеге эркин элди аралап жүрөт? Сен ойлогон ойду сенден күчтүүлөр ойлободу дейсиңби? Албетте, ойлогон аргычыгын издеген эч нерсе ээлешкен эмес. Социалдык тармакта каралоо эң акыркы айла жоктун иши. Каркыра, Аксай, Үзөңгү, Кош бул жерлер кандай болуп кеткен, качан кеткен, кимдин колу менен кеткен, эмне себеп болгон, баарын окуп чыгып анан баа бер. Мадумаров саткын болсо давно темир тор толтурмак. Муну да эске ал. Жетиштүү далилиң болсо эркек болуп өзүнө бар же ачык кайрылуу кыл. Туугандар, мен өз жеке оюмду айтып койдум. Качан караба шайлоого аз калганда ушул көрүнүш. Токтоткула саясий буйрук аткарганда. Буйрук болбосо ачык өзүнө кайрылуу жасап дебатка чакыргыла. Духуңары жетсе. Себеби көп адамдын духу жеткен эмес. Бул болгону Мадумаровтон ушунчалык коркосуңар, бетиңер ачылып калгандан коркуп бут тосуп жатасыңар. Негизи кимиң болсоң да Мадумаровтон эмес, азыркы отургандардан корк. Мадумаров таза инсан, эгер шайлоодо өтүп барып калса, көп адамды жок кылат. Мына менин жеке оюм. Макул, менин оюма кошулба. Саткандыгы, алгандыгы жөнүндө далилиң барбы? Же бирөө жасап койгон жалган кагазга же тасмага таянып жатасыңбы? Ал нерсе чын же калп экенин өзүң дагы билбейсиң. Туугандар, каралап жүрүп ушул күнгө келип отурабыз. Ошол каралаганга ишенип жүрүп күнүбүз ушул. Реалдуу баа берип үйрөнөлү. Мен Мадумаровго жан тарткан жерим жок. Болгону адамдык касиетим, жеке бирөөнүн кызыкчылыгына алмаштыра албайм жана кече албайм. Адам бол. Деп жазат Нияз Сариев өзүнүн Facebook баракчасына. КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркуловко оңтойсуз суроолор. Иса Шейшенкулович, сизди экс-президент Алмазбек Атамбаевди сатып кетти, саткын деп эл арасында көп айтышат. Кулагыңызга кандай угулат? Деги саткындыкты кандай деп түшүнөсүз? Саткын кандай болорун көрсөтүңүз десе, кимди үлгү катары көрсөтөт элеңиз? Сизди өткөндө экс-президенттин уулу Сейтек Атамбаев атыңызды атагандан жийиркенген адам катары сыпаттады. Маекти көргөндө өзүңүздү кандай адам катары элестеттиңиз? Өзүңүздөн өзүңүз жийиркенген жоксузбу?
Кезинде Алмазбек Атамбаевди журт атасы дечү элеңиз, эми болсо президент Сооронбай Жээнбековду аталап калдыңыз. Келечекте кимди аталайсыз? Мына учурда саясатчылар шайлоого даярданып жатышат. Сизди эч ким кошпой жатканы чынбы? Сизди катарына кошкон партия элдин назарынан калат дешип, сиздин атыңызды укканда баарысы жаап ою качып жатканын кандай кабылдадыңыз? Көчөдө калат деген ушулбу? Мындайды Кыргызда киши катарынан чыгып калыптыр деп коюшат. Распы, фаула. Сегизбаев менен Сүйүмбаевдин эркиндикте жүрүшү мамлекеттүүлүк үчүн коркунучтуу. Саясий куугунтукту жүргүзүүгө контрабанда, коррупция жана башка бир топ мыйзамсыз иштерге коомчулук тарабынан шектелген Абдин Сегизбаев менен Болот Сүйүмбаев эркиндикте жыргап жүрүшкөнү көпчүлүктү таң калдырып келет. Алгач булардын камалуусу боюнча маселе жаралып, бирок кайра иш оңунан чыкпай калган эмеш. Айрым кептер боюнча алганда Сегизбаев менен Сүйүмбаевде мамлекеттик сырлар бир топ таасирдүү адамдарга карата компроматтар болгон үчүн кылдары кыйшайбай жүрүшөбү? Оор кылмыштарга шектүүлөр катары суудан кургак чыгып кетишсе, анда учурдагы укук коргоо органдарынын жетекчилери да каалагандай мыйзам бузушуп, аягында өлкөгө коркунуч жаратышары, келечекте камырдан кыл суургандай жоопкерчиликтен качып кетишери ажеп эмес. Андыктан мыйзам баарына бирдей болгондой эле экөөнүн өтмүшү казылып, тыкыр текшерүүлөргө алынышы зарыл, а болбосо мамлекеттүүлүккө коркунуч келет. Тилекке каршы, демократтарга ачык ой пикир айткандарга куугунтук жасабай, мите курттардын жазаланышы маанилүү. Акыры чындык чыгып, ыйлаак баланын жүзү ачылат го. Мурдунан алысты көрө албаган Темирлан Султанбеков өзүн үлкөн эксперт, саясатчы сезип, алганы күлкү келерлик көрүнүш. Партиялаштарынын ичинен бөлүнүп жаруу иштерине активдүү катышып, ырк кетиргени жагынан усталыгын көрсөттү. Жалган оппозиция терисин жамынып, бийликтин агенти болуп жүргөнү да айтылып келген. Кызык Койташ окуясы боюнча ак үйгө каршылык көрсөткөндөрдүн баары камалышты. Арасында Темирлан да бар эле. Бирок бул эргул башында суракка барымыш болуп, учурда сотко да чакырылбайт экен. Бийлик менен тымызын кызматташуусу ишке ашып, жок жерден күнөөлөрдү таап берүүдө жемиштүү иштегенби? Акыры чындык чыгып, ыйлаак баланын жүзү ачылат го. Чыккынчы болуп албайбы? Азия Ньюс. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков өлкө аймактарына иш сапарларын улантууда. Мамлекет башчысы 10-11 июнда 2 күндүк иш сапары менен Ош шаарына жана Араван районуна барды. Бүгүн 11 июнда президент Араван районундагы ирригация түйүндөрүн жакшыртуу жана калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышты. Долбоорлорду ишке ашыруу 2654 гектарга жерде суунун жеткиликтүүлүгүн жакшыртууга, ошондой эле жыл сайын суу жоготууларды азайтууга, Араван районун Керкиден жана Эсенбай, Ноокат районун Курташ жана Каримберди айылдарынын 3000дей жашоочусун таза суу менен камсыз кылууга өбөлгөн болот. Сооронбай Жээнбеков ошондой эле Араван районундагы экспортко багытталган жана түшүм жыйноо мезгилинде 1000 адамга чейин жумуш менен камсыздай алган эрим өмө жемиш багын көрүп чыгып, Холбеков Акбарали фермердик чарбасынын ишмердиги менен таанышты. Мамлекет башчысы жаратмандык эмгек үчүн ишкерлерге ыраазычылыгын билдирди. Кыргызстан экологиялык таза айыл чарба продукциялары менен ташкы рынокторду алдыңкы орундарды ээлей аларын дагы бир жолу баса белгилеп, өлкөнүн экспорттук потенциалын өстүрүү үчүн аймактардагы ишкерлерге колдоо көрсөтүүнүн өзгөчө маанисине токтолду. Президент Сооронбай Жээнбеков иш сапарынын жыйынтыгында Араван районунун тургундары менен баарлашып, аларга аймактарды өнүктүрүүнүн мамлекеттик саясаты, аймактардын кайра иштетүү секторуна, экспорттук потенциалына колдоо көрсөтүү, өлкөнү санариптештирүү, коңшу өлкөлөр менен достук мамилени бекемдөө боюнча чаралар жөнүндө айтып берди. Турага дастан дегенде заводтун кошуп сүйлөсөңүз, бул жерде эки дастан отурат. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Дастан Бекешев коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинен Караколдогу Дастан фабрикасында иштеп жаткан Торпеда заводунда продукция текшерилип жатабы жана бул сиздин уруксатыңыз менен жасалып жатабы? Ысык көлдө сыноодон өтүп жатабы деген суроосун узаткан. Дастандын аскерий багыттагы продукцияларды колдонууга бардык шарттар түзүлгөн деп белгиледи Кедеев. Ал эми турага Дастан Жумабеков өкмөттүн өкүлүнө Дастан дегенде заводтун кошуп сүйлөсөңүз, бул жерде эки дастан отурат, туура эмес болуп калат деп эскертти. Нурсейит Кайкедеев бул үчүн кечирем сурады. 2019 жылдын 28 мартында Бишкек шаарында кол коюлган 2012 жылдын 20 сентябрындагы Кыргыз Республикасынын аймагындагы бириккен Россиялык аскердик базанын турушунун статусу жана
шарттары жөнүндө Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы макулдашууга толуктоолорду жана өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы протоколду ратификациялоо жөнүндө мыйзамдын долбоору каралды.